Саламатсыздар, урматтуу коллегалар, урматтуу кыргызстандык элим. Дүйнө жүзүндө канча улут жашаган тууралуу так маалыматтар жок. Бирок элимдин өкүлдөрү божомолдуу түрдө 3000-ден 4000-ге чейин улут бар дешет. Бирок ошол улуттардын 195-inin эле өз мекени, мамлекети бар. Бактыбыз бар экен, ошолордун катарына биз да киребиз. Эгемендүүлүккө биз оңой олтоң жетишкен жокпуз. Ата-бабаларыбыз кылымдап, өмүрүн берип, канын берип, эгемендикке жетишип отурабыз. Бирок тилекке каршы кадырына жетпей отурабыз. Түпкүлүгү калкыбызды өзгөлөрдөн айырмалап турган нерселер булар. Улутубуздун өзөгү болгон биздин тилибиз, маданиятыбыз, ата-бабалардан калган када салтыбыз, энелерден калган нарк наслибиз. Жогоруда айтылган баалуулуктарыбызды азектеп, көзүн карегендей сактап, кастарлап, муундан муунга, урпактан урпакка жеткизүү, жогорку кызматта иштеп турган, иштеп кеткен адамдардын баштап жөнөкөй жарандардын баарынын парзы, милдети деп ойлойм. Элибиз те башка хандыктардын, өлкөлөрдүн курамында болуп жүргөн кезде эле каада салт, тил дилибиз, маданиятыбызга бүгүнкүдөй мынчалык төмөн деңгээлде кыянатчылык, саткынчылык, надандык менен мамиле кылган эмес. Мамлекетибиз экономикалык өнүгүүнүн туу чокусуна жетип, күндө космоско бирден корабль учурчу, илимий техниканын жетишкендиктерин өзөшүрүп, демократияны толук орнотуп, бүт айылдар жоюлуп, шаарга айланып, элдин баары мырк эмес шаардык болуп калган күндө да глобализациянын тескери көрүнүштөрүнө туруштук берип, улутубуздун баалуулуктарын жүрөгүбүзгө бекем сактап, жазылбаган, каныбызга сиңген улуттук каада салтыбызды аткарып жашоону үйрөнүшүбүз зарыл. Кыргызстан сүйүктүү мамлекетибизди өнүгүшүнө чоң тоскоолдук жаратчу бир нече факторлор бар. Аларды баарыбыз билебиз. Айта кетсек, түндүк түштүк, урук уруу, трайбализм факторлору. Булар аз келген сепеми, шаардык, айылдык факторду жарыялап тургандар абдан туура эмес кылып жатышат. Бизге батыш чыгыш элинин жана башка элдин маданиятын таңуулагандын кереги жок, токтотушубуз керек. Өзгөчө ушул парламентте турган кээ бир коллегаларыма кайрылат элем. Зордук зомбулук көйгөйүн баарыбыз тон тербиз менен сезип, билип, көрүп, күрөшүп келе жатабыз. Өзүбүздүн улуттук баалуулуктар, элдик педагогика менен биздин маданиятка теңирден тескери эмес ыкмаларды колдоо менен күрөшсөк болот да. Кийимсиз аялдардын жогорку искусствосун баары түшүнөт. Шедеврлер жараткан Сальвадор Дали, Пауло Пикассо, Поль Бодри, Густаво Климт, Леонардо да Винчиден баштап СССРдын көптөгөн сүрөтчүлөрү жүздөгөн картиналар жараткан. Обаны баарыбыз билебиз, түшүнөбүз. Бирок биз жакшы түшүнүп коюшубуз керек. Булар бизге жат көрүнүш, элибиздин маданиятына такыр дал келбейт. Жалпыбыз маданиятыбыздын, баалуулуктарыбыздын жоголуп кетпес үчүн жапа тырмак аракет кылышыбыз керек. Эмнеге элдин арасында агрессия, зордук зомбулук, маданиятсыздык күчө баратат? Себеби биз улутубуздун үчүн жоготуп коюу коркунуч турат. Адамды адептүүлүккө тарбиялабай туруп, жөн гана билимге сугаруу, коомго коркунучтуу бирөөнү кошуу менен барабар деп айткан Теодор Рузвельт. Ошондуктан улуттук идеологиябызды жандандырып, элдик педагогика, улуттук баалуулуктарды негиз кылып тарбиялоону күчөтүшүбүз керек. Маданият министрлиги, билим берүү министрлиги, дагы тиешелүү ведомстволор, парламент чогуу иш алып барып, тарбия, адеп, ахлактын оңдоо иштерин бала бакча, мектеп, жогорку окуу жайлардан баштап программа катары киргизишибиз керек. Жалпы эле Орто Азия эл үчүн ыплас, айбирсиздик деп эсептелинген жылаңач аялдардын көргөзмөсүн маданиятыбыздын туу чокусунда музейде уюштуруп, бир эле музейдин директорунун күнөөсү эмес, маданият министрлигинин так ушул улутубуздун өзгөчөлүгүн эске алып, маданиятыбызды жайылтышыбыз керек болчу. Ошондуктан мен ойлойм, бул жерде маданият министринин дагы күнөөсү бар. Өкмөт ошонун жазасын карасын. Маданият министрлиги так ушул улутубуздун өзгөчөлүгүн элге жайылтып, маданиятын өстүрүү, жайылтуу негизги миссиясы. Мейли мындай көргөзмөлөр эс алуу жайларда же башка жеке менчик мекемелерде болсо бир жөн эле. Биздин элибиздин тили, маданияты, каада салт, үрп адатын ата-бабаларыбыз бизге аманат, мурас кылып, урпактарга калтыргыла деп өзүнүн жанын берип, канын төгүп күрөшүп сактап келген. Биз болсо эгемендүүлүккө ээ болуп туруп, кыянчылык, чыккынчылык кылганды токтотолу. Урматтуу коллегалар, чоң рахмат.